Өзү кыргыз, өзү бир башкача элбизди айттым го. Бу такыр болбой калган ушу бири бирибизди ушактамайын жөн жүрбөй калдык. Ушу бирин бири чукумай, бирин бири чукумай. Ушу чукуп отуруп, камап эле атышат, камап эле, толуп калды аяк. Сен эле толуп калды. Төлкү чукумай экенбиз, бирин бири чукуп турат экенбиз. Жона өзүбүз ушу сөөмөй жок эле жаратып койсо болмок экен. Мына алып отурмак болсо эмне кылыш билбей. Ушу талаада мал багып жүргөндө да жөнө турбайбыз да кыргыз. Ошол жерде да эч болбосо таяк менен жер чукуп турат мына өткөндө мындай болуп. Сүйлөшкөнгө, ушактаганга эчтеке таппай калса, аба ырайы асылып кетип атабыз жөн эле, айланайын, Кудайга күнөөкөр болуп. Баягы күнү өткөндө бир жума күн ысып койсо 5 күн. Айттык жөнө турбай. Өлдү го, эмитен жаз келип, эмитен күн ысыса, эртең июлга чейин өлүп калат окшойбуз күнгө как болуп. Өлдү, чөп чыкпайт, бел күйүп кетти, өлдү деп өлдүк айланайын, сразу. Андан кийин баягы күнү 2 күн кар жаап, 4 күн суук болуп койсо, дагы айттык да. Өлдү го, жаз келген маалда кар жаап, күн ысыса болот эле, какшатып берди го сөөктөрдү деп, эки колду чатына тыгып үйдөн чыкпай жөн эле. Былтыр жазга маал үйгө барып калсам, жездем келип калыптыр. 3 күн жамгыр жаай койсо, отуруп алып жездем сүйлөнүп атат ошол жерде. Өлдү го. 3 күндөн бери былжыратып эзи берди го жамгыр жаай берип. Минеп эле асмандын көчүгү тешилип калганбы? Биягында отурат элем айттым. Тешилсе тешилип калды, качанкы асман дедим мен айттым. Кыргызга чыдаган ушул асманга рахмат дедим мен. Жаз келсе сайын митинг, пикет кылып асманга тарсылдатып аткырып отуруп, асмандыкын тешмек туруш бул сен жыртылып эле калат эле бул. Даже бир жака чакырсак да убагында бар да, 6га кел деп айткан десе, кой мектепке көрүлөк болбой 7де баралы деп, анда да 1 саат кечигип турабыз. Эми муну экөөнү чакырганыма 1 саат. Мына. Бичара жөн көрүп аткан деп секирип койду го жерде. Эй, бери бас, бери. Эй, сен ушул жердесиңби? Оң жагыраак, кичине бурул, оң жагыраак. Мына эми түз кел. Мына, эй, мындай кыл. Мына, мына. Бияктамын деп айтып койбойсуңбу? Мына. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Сен шылдыңдап ачайын. Тамаша, тамаша дасым. Ассалому алейкум. Кандай? Алейкум салам. Кандай дасым? Жакшы, жакшы. Мынага жакыныраак тур, мынага. Болду. Каякта жүрөсүң? Силерди күтүп отурам го баягытан бери. Чакырган жерге убагында келбейсиңби? Ой, убагында эле келаткам. Кана аны дүлөйүң? Ошо дүлөйгө барып кечигип калбадымбы? Сени ким бар деди ага? Ой, үйүнө барып көрүнүп калса, ээрчитип келейин дегем да. А үйүндө көрүнбөйт ал. Анан келе бердим. Көчөдөн көрүнүп калса ээрчитип алам го деп ойлодум да. Көчөдө деле көрүнбөйт атаң набазга. Жөн эле 6 сан аман адамдай айтып атат. Ал көрүнүп калса, алдыңан чыкса көрбөйсүң сен аны каяктан анан кийин. Ээрчитип келейин. Сен өзүң таягың ээрчип зорго жүрөсүң го, каягың ээрчитип аласың? Эй, сен телефон чалдың мага? Күйгүзбөгүлөчү, күйгүзбөгүлөчү. Анын укпаса, сен көрбөсөң телефон бок жейби силерде. Эми келип калар. Келип калар, бирок айткан учурунда кел. Саймадан супер сунуш. Кубаттуу, гигабиттик, жаңы муундагы Wi-Fi роутер. Секундасына 1 гигабитке чейин супер ылдамдыкты колдоо. Ар түрдүү диапазондогу 2 Wi-Fi тармагын жөндөө мүмкүнчүлүгү. Үйүңүздүн каалаган бурчунда туруктуу интернет. Жана ушуну сиз премиум 500 плюс ОТВдын супер ылдам тарифин кошууда таптакыр акысыз аласыз. Күтүүнүн кереги жок. Сайманы кош. Я. Онда келе, ами көргөзүп коем да. Келатат. Келатабы? Ой, ал укса эле келип калат. Бирөө менен сүйлөшүп атат. Бергинин дүлөй экенин билбейт да, наркы улам кулагы мындай кылып. Ой! Наркын айтып кой, наркын. Ошону. Бергел. Бергел. Келейт, сүдүң деп жөнөтүп бери карап. Келет. Жөн эле угуп аткансың. Э, кечигип каякта жүрөсүң? А? Кечигип каякта жүрөсүң? А? Чеччи мунуңу, жана алсаң, угуп аткансың, жана байлап алат экен аны. Үшүгүрүп кетпесин дең, ады болгон кулактын эмне кереги бар анан үшүгүрүп. А? Каякта жүрөсүң, каякта? А? Эй, келатсам, площадьта митинг болуп аттыр. Ошол жерде эл менен сүйлөшүп туруп калдым. Эмне тууралуу болуп атты? А? Эмне тууралуу болуп атыптыр? А, эй, бир байлага нааразы болуп атышкандай, ызылдап угушпай коюшту. Как будто алар ызылдабаса, бул угат да. Эй, бирок бул туура айтып атат. Мен да ошо площадь менен келдим да, эч ким көрүнбөйт. Бирок бул туура, ызылдагандар көп, ызы чуу көп. Митинг болуп атат. Акча берип атат окшойт. Ой, окшойт эмес эле, акча берген үчүн болуп атат да ошол. А? Берип эле атат. Э, акча берип аткан болсо, чуркап барып алып келе коеюнбу? Эй, чолок, бияка келчи сен, эй. Кыйшыйган бутуң менен каяка чуркайсың, я? Эй, таягың колуңан алып койсо, 3 күндө үйүңө араң жетесиң, анан чуркап дейсиң да. Э, ушинтип атып эле көп нерседен калып калабыз. Калып калабыз. Сен көрбөй каласың. Бул укпай калат. Мен жетпей калам. Эй, көп нерседен калып кетет. Эй, пейлиге жараша эле болуп атат. О? Эй, пейлибизге эле жараша болуп атат. Анан эмне? Эй, сен жанагы уктуңбу, тиги бизге окшогондорго тиги 5% кредит. Ошондой берет имиш го. Майыптаргабы? Сен алып атасыңбы? Эй, Я. ал 5% кредитти сене көзгө окшогон, бизге окшогон майыптар албайт. Соо эмес? Ал 5% кредит тиякта гектар гектар жери бар. Кабат кабат кафе, ресторан, чайканасы бар. Катар катар машина, үйлөрү бар. Майыптар бар го. Ошолор алат аны. Ошолорго берет бизди. Ошолор алат. Алардык ошондой. Эй, эй, болбой калды. Я. Эй, болбой калды, өлүп кетейин, болбой калды. Эй, мындай болбойт да, эй, болбой калды. Эми анан эми Эй, болду. Эй, ал өзү макул болду. Бир сиңдиси бар экен, ошол макул болбой атат. Биз менен айтып атабыз, бул менен айтып. Э, мунун эмнени таптырап атат? Эй, бул атаңын озгурайын өткөндө катын издеп аткан. Ошону чала була угуп, бейке өзүнүкүн пихайт этип атат атаңын. Бул өзүнө пайдалууну жаман угат. Койчу, эй. Я. Кулагына тыгып эле алсаң деле. Койчу, ошондо, я. Пайдалуусун жаман угат, э. Мына кара. Э. Э. Пенсия берип атты, пенсия. Алдым. Көбөйдүк, пенсия кошулду деп атышкан телевизордон. А калп экен, кошулбапыр. Эй, Эй, пенсияңа 10 жолу кошкондо деле базарың баасы кетти, болду. Каягыңа кошот? Эй, чолок, эй, эй, чолок. Кайра чолок да бербей, мындай сал культурныйраак мындай чөкө деп койчу. Эй, чөкө. Тигини сурасаң, аялы жөнүндө сурасаң. Эй! Аялың канча жаштагын издеп атасың? А? Канча жаштагын издеп атасың? Аялың канча жаш? Ушу Самара курактуу болсо. Асан экөөң аппетитиң бирдей окшойт. Азыр аксакалдардан пейил кетип атаң. Туура, туура. Эй, баягы күнү интернеттен көрүп калдым, телефондо жүрөт. Бир абышка өзүнө кемпир издептир. Канча жаштагысын издеп атасыз? Өзү 80ден ашып калыптыр. 30да болсо дейт. Эй, мен макулмун, 30дагы бала берет. Ой, атаң. Жашын издеп атыптыр мунун. Эй, Чөкө. Эй, тиги келе соого түшүндүр, эй. Сен эми көзүң көрөт го, кулагың туштап туруп кыйкыр. Эй, жашы болбойт. Эмнеге? Өзү теңдүүлөрдөн алсын, эй. Жаш эмнеге болбойт? Эй, алтын палтынды алдырып, ташын саттырып, малкенин саттырып качып кетет. Жашыбы? Ооба. Эй, мен көрдүм го. Качан көрүп жүрөсүң? Ой, мен ошондой болбодубу? Башыңан өттү дебейсиңби? Ой, башыман өттү. Эй, мен азыр ошол келинди көрүп калсамчы, жөн элечи. Эй, азырчы мына көрбөй гана атам да ошонучу. Башын жулуп алат элем ушул жака. Көрбөй гана атам да дейт. Маңдайыңда эле, маңдайыңда эле отуруп аткандыр. Локтоп коюп сени. Отурат бекен? Көрбөй отурасың улам пияла бошотуп. Андайды качып кетти да отура бербестен аркасынан кууп жетти. Жамбашка тебиш керек андайды. Качып кетти деп локтолуп отура бербей. Эй, сен футболго барып атасыңбы? Оп, мен. Ооба, хоккейге барып атат. Эй, кулагың укпагандан кийин сөзгө аралашпачы сен, эй. Фигурное катанияга барып атам. Ооба. Аны эмне кыласың анда? Эй, бул дүлөй жаман көп нерсе билет да. Тиги менен экөө көп жүргөн дос болуп. Эй, онун көзү эмне болгон? А? Онун көзү эмне болгон? Ата. А, көзү эмне болгон? Жаман түшүнөт бу. А ушу кара жерге кирсин көр. Муну Кудай Таала көр кылды дейсиңби? Өзү кылды бу. Мен айтпасам мунун өзү айтпайт Кудай албак. Илгери бала кезде мага келип атпайбы? Анда менин кулагым угат да. Эртең үйлөнөм, күйөө жолдош болуп бер деди. Мейли дедим. Үйүнө келсем, жүр, эртең үйлөнөм, бүгүн баняга барып келе калалы деди. Баняга барып жашынакай болуп эле жуунуп атканбыз. Анан эле нар жакта шыңкылдаган эле үндөр угулат, шыңкылдаган эле үндөр угулат. Женский жак экен. Ошону бу көр жанталашып барып женский жагын аңдып атат эле, нар жагынан бирөө сай бербедими? Менен карачы. Экинчи жагычы, экинчи жагы. Ой, экинчи жагы ошол эле замат ким сайганын көрүп калып эртең сотко берем деп кайра карай калды эле, кайра сай берип. Ошентип бир моментте эки көздөн айрылды да калды да. Карабай деле койсом болмок экен, ата. Ким экен ал, таптыңарбы анан? Сайганбы? Ошол эртең үйлөнөм деп аткан кыз экен да. Ада эртең турмушка чыгам деп баняга бара калыпыр да. Кудай албагын. А бир күн чыдап турганда эртеси көрмөк экен. Ошондон бери азыркыга чейин аялынын өңүн көрө элек бечара. Өткөндө аялым мындай кылып мурдунан кармап алып, о, красавица турбайсыңбы деп калды. Буга міне буга мурунду бүтүн болсо эле болду да. Досум, болгон секрет. Кудай ай, Кудай. Эмне болду эми? Ой, эми эле күлүп атпады беле, эмне болду эми тиге? Ыйлап атат. Эмне болду? Сурачы. Эмне болду? Айт. Эмне болду? Ушул экөөңдү көргөн сайын жүрөгүм зырпылдап, зээним бир жаман кейит да байкуштарым. Эмнеге? Кудай силерди жаман кор кылды да. Эмне болду? Бириңин бутуң чолок, бириңин көзүң сокур. Ушунча кордогондон көрө Кудай алып эле кетсечи дейм да. Ой, ата. Жөн эле телегей тегизде адамдай кейип коет жөн эле. Сага караганда Меники нормально. Угат, анча мынчасына тийишип коебуз, ответин угуп коебуз. Ооба да, жаш кез деле көздөн кашайып калбасак, а так биз деле көрүп атабыз нормально эле. Ой, ата, эй, эй, чоке. Бунун асылганы эле сен болуп калдың. Эй, Чоке. Мындай да. Кое. Мунун турсун, э. Мунун өзүнүн эмне болуп дүлөй болгонун билесиңби? Жок. Уккан эмессиңби? Жок, ал маалда мен көрбөй. Сенден кийин бул. Кичинесинен уйкучу го. Жаткан жерде уйку, отурган жерде уйкуга кетет эле го. Те айылдын башында берметке барат. Берметке бар, ошонун кашасында ошону күтүп жатып дагы уктап калат. Бу жинтең ошол жерде уктап калса, кулагына коңгуз кирип кетет. Анан айтыптыр да, кулагыңа сүт саадырсаң чыгат депти да. Сүт саадырсаң чыгат десе, бу жинди ошол кулагына саадырбастан, бияк кулагына саадырыптыр дагы, дагы уктап калган экен. Сүт кулагында уюп калыптыр. Эй, кыспырыш чолок. Мен сени билип атам, акмак. А менин кулагымдагы берметтин сүтүн айтып атасың, а? Билип атам мен. Керек атаңды оозу курайын. Берметтин сүтү уже дамда курут болуп калбадыбы? Ошондон бери жүрөт, бир кулагында коңуз, бир кулагында жарым келе курутту көтөрүп алып. Эй, чоке, эй, мени уксаң, эй, сен өзүң бутуңа эмне болгон я? А мен кара жерге кирем. Мен ушу дүлөйдүн айынан болот да меники. Мен эмне кудай чолок кыл дейсиң, өзүм өзүм. Сооле жүрчү элең дейм да. Үйлөнгөнүмө бир ай болуп болбой атып, бул келбейби? Жүр, жатаканага барып келебиз, кыздардын жатаканына. Жок, коем муну, үйлөнүп алып. Эми барып келе бербей жүрбөйсүң, эмне эле аялыңан коркуп дей бергенден тертеңдеп, муну ээрчип жөнөп бардым. Кыздардын жатаканасына кирдик, гитараны алып айдардап атсак эле, эшик такылдады. Сездим дагы, туруп келип эле глазак шындай карасам, жаныбар турат го меники эшиктин сыртында. Ай, ай. Эмне кылышымды билбей калдым. Карасам, мындай жерде аркан турган экен. Арканды алдым дагы, шап белиме байлап туруп, учун бу жиндей кармап туруп, нар жагын батарейка жака байла десем, укпай калган, бу байлагыча байлады болуш керек деп, мен бу байлагыча секирип берипмин да. Ой, атаң. Ай, ата. Баягы аркан боюнча айтып атасың, а? Ошону айтып атам. Эй, чолок, сен ушул убакка чейин ошону мени бир атайлап байлабай койгондой көрүп жүрөсүң да. Анан эмне байлабай койду? Эй, эй, аялың келип калды, туурабы? Туура. Анан сен белиңе байлап, бияк учун мага карматтың. Батарейкага байлап, ошону менен асылып түшөм дедиң да, туура? Аны уктум. Аңгыча аялың кирип келди, сен секирдиң. Мен арканды кошо ыргытып ирдим да аркаңа. Эмнеге? Ой, коркуп кеттим да, алдыңа аркан, мини аркан деп сурайбы деп. Ой, арканды ыргыткандан кийин анан эстеп атпаймынбы? Кокуй үчүнчү этаж эмес беле деп. Ошон үчүн аялыңды кучактап алып, ыйлап аттым да, айрылдык эле, айрылдык деп. Ошол аялың жакшынакай болчу, э? Эй, чоке. Ошондон бери балкон көрсөм путум зырылдайт качып. Эй, сага таарындым мен, атаң. Ой, ошо караңды алып баргандан көрө мени алып барбайт белең? Эй, жок дегенде мен аялыңы карап турат элем да. Амалда сен өзүң карай албайт болчуң. Вай. Досум. Эми а дейбиз, бу дейбиз. Ошонун баардыгы жаш кезек менен бала кез менен кеткен экен го. Эми кайтпайт, кайтпайт. Кайтпайт, кайтпайт. Кайтабы? Кайтпайт. Кайтпайт. Ай, атаң. Жагымдуу жаштык эселек, жалыныта берүүчү, алышып ойноп жүргөн күн анидан эстен кетелек. Эй. Качан көңүлдү ойго бастырып, эй, бастырып. Ана да көрөй. Жаш кезек, э? Жайлоонун таңы оюмда, жаштык кез күндөр сонунда, балалык калды кол булгап, шараккан суунун боюнда, эй, боюнда. Жаштык кез калды кол булгап, шараккан суунун боюнда, эй, боюнда, эй, боюнда, эй, боюнда, эй, боюнда. Амин. Жаткан жери жайлуу болсун. Эмне дейт атаң нозу? Эмне деп атат? Муну жериң бата кылып атат. Эй, эмне бата кылып атат? А? Эмне бата кылып атасың деге? Атама Куран окудуңарбы? Hayır. Ок, кара жерге. Эй, ырдап атпайбызбы баятан бери, те жаштык кез боюнча. Эй, ырдаганды түшүнбөсөң деле элдин кол чапканынан түшүнбөйсүңбү? Ай, эл кишени болобу азыр? Эй, элиңе мен ишенбейм. Эй, булардын келатканына деле кол чаба берет, кетип атканына деле кол чаба берет. Камаганына да чабат, чыгарганына да чабат. Буларга баары бир да. Ой, эми ошондо деле мындай адамдын оозунан кыймылдап атканын байкаса. Ий, кара жерге кирем. Эй, ким келди, Шөкө? Сен эле кем элең, сен жетпей аттың эле мага. Кекеч келди. Айтчы, эмне болду? Не, оокат бышыптырбы? Унутуп калбадымбы? О, кара жерге кирип жарым саат. Мунун өзүнүн пайдасына жаман сүйлөйт. О, доңуз. Өткөндө бир партияга агитатор болуп алып. Мага чалып алып, э, досум, үйдө бала чака тынчып, канча добуш бар, кайсы партияга иштеп атасың? Э, партияны эмне кыласың? Эмне тилди оңдоттуң? Досум, эдин азанан чалам деп өчүрүп калды. Ай, уйунбай. Эстедим. Эстебей кара жерге кир, айтчы эми. Кет, угулбай. Бүтүргүлө деп атат. Баяла чалбай.